Ассаламу алейкум, достор! Инстаграм, Фейсбук, Метанын продуктылары Орусия өлкөсүндө жабылып жаткандыгына байланыштуу азыр көпчүлүгү Телеграмга өтүп атат. Анан Телеграм каналды кантип ачам дегендерге ыңгайлуу болушу үчүн көрсөтүп коелу дедик. Эгерде сизде бир Телеграм болгон болсо, эми Телеграмга номериңиз менен катталасыз, киресиз. Жаңы каналды ачуу үчүн бул жердеги үч белгини басып, мынакей, бул жерде бассаңыз, бул жерде тайпа түзүү, канал түзүү деген жогору жактагы экөө чыгат. Бул группа түзүү, тайпа деген меники кыргызча болгон үчүн кыргызча көрсөтүп берип атам. Канал түзүү дегенди басасыз, бул жерге каналдын атын жазасыз, жаңы канал. Бул жерге профиль сүрөт койсоңуз болот, кандайдыр бир өзүңүзгө тиешелүү бир сүрөттү, жеке сүрөтүңүз болушу мүмкүн. Мисалы, мен «Кыргыз флагтар» дегенди коюп тура берейин. Андан кийин бул жерге каналыңыз тууралуу аныктама, түшүндүрмө жазсаңыз болот, бирок бул милдеттүү эмес дейт. Каналыңыз тууралуу маалымат берсеңиз болот. Түз дейм. Канал түзүлүп атканда эки түрдүү нерсени сунуш кылат: жеке канал жана public деген, бул публичный канал. Эгерде биз жеке канал ача турган болсок, бизге мындай даяр шилтеме, чакыруу шилтеме берет. Ошол шилтеме аркылуу гана адамдарды чакырабыз, булар бизди издеп таба албайт. Эгерде public канал болсо, анда бул жерге, мисалы, мен «Турат» деп жазсам, кечиресиз, бул шилтеме бош эмес дейт. Мисалы, «Турат Аманбеков» деп ачып койсом, анда мындай шилтеме жеткиликтүү экен. Мына, сакта десем, сакталды. Бирок биринчи ачып атканда мен кандайдыр бир адамды кошушум керек болот. Буга бир номерди коштум, кош дедим. Бизде жаңы бир канал түзүлдү. Азыр эки гана катталуучу бар, мунун бирөөсү мен, бирөө мен кошкон номерим. Ушундай кылып эле жаңы каналды ачып алып, андан кийин мына ушул шилтемени башкаларга таратсаңыз болот. Мынакей шилтеме, каналыңыз тууралуу маалымат берсеңиз болот дейт. Каналга өт дейт, каналды башкар деп, каналды өчүр деген бар экен. Мынакей, бул жерде каналды өчүр деп, каналды удалить этип салсам дагы болот. Азыр мен ачкан каналды кайра эле удалить этип салдым, анткени менин өзүмдө бул жерде Турат Алыбаев деген жеке каналым бар жана Кыргыз программист деген жеке каналым бар. Ушул эки каналга катталып, биздеги маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, жакшы туруңуздар.